Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, урматтуу Кадамжай жаңылык YouTube каналынын катталуучулары! Амансыздарбы? Бүгүнкү көрсөтүүбүз Кадамжайдын Жогорку Кадамжай деп аталган базардан, мэриянын жанындагы базардан репортаж. Аз берем. Бул жерде жакшы бир жаңылык болгон экен. Мына базарыбыздын кире бериши, базарыбыздын көрүнүшү, элге кызмат кылышып атат. Бул жерде кандай жаңылык десеңиздер, эң жакшы жаңылык болуптур. Мына жерде Советтер Союзунан бери бир эски болгон соода палата, неме, палаткалары бар эле, баягы навес деп коелук. Ошолор бузулуп алыныптыр. Мынандай бузулуп алынган эмес, ошол мынандай жаңы типте, жаңы көрүнүштө, өтө сонун болуп курулуптур. Мен ушуну азыр сиздерге жаңылык катары көрсөтүп, бир эки ооз ошол сатуучулардын ыраазычылыгын алайын деп келдим. Эми кана эмесе барайлыкчы. Мынакей, өтө сонун болуптур, шарттар түзүлүптүр. Советтер Союзунан бери ушундай шарттар болгон эмес да, туурусун айтканда. Базар жетекчилиги, мэриянын кылган жакшылыктары ушул экен. Мынакей, кенен кесири ушундай прилавкалар курулуп берилиптир. Ушундай жакшы. Мынакей, куруттар бар экен. Ушул эжем биринчи ыраазычылыгын кайла. Эже, сиз биринчи экенсиз. Базарыңыздар кулук болсун. Өтө жакшы базар болуптур, а? Рахмат. Ушул ким демилгеси болду? Базардынбы, мэриянынбы? Ошого бир каалоо тилегиңизди айтып, жакшы болдубу? Эми бурул кылды, анан уягын билбейм. Бурул. Базар жетекчилиги демек, э? Базар жетекчилиги ошо бурул. Мурда мындай шарт жок эди, а? Жок, азыр жакшы. Өзгөрүүлөр жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Жакшы. Өтө жакшы болуптур, а? Жакшы болуп калды. Качан көчүп өттүңүздөр? Жаңы жылдан мурда. Декабрь айларында. Декабрдын 20ларында. Мурда жана нарактагы эски караңгы болгон, пас болгон, суук, лай жерде отурат деңиздер, а? Мындай жакшы болуптур, а, ушундай? Жакшы болуп калды. Базар жетекчи ыраазысыз, а? Ыраазымын. Каалоо тилегиңизди айтып койсоңуз. Каалоо тилегим өмүрү узун болсун, балдарынын бактыга ушинтип иштеп жүрө берсин, дагы ойлогон ой максаттарга жетсин бурул. Атыңыз ким эди? Атым Шарын. Шарын эже, ай жакшы. Мынакей, баардык элдер ыраазы. Өтө жакшы болуптур мынакей. Курук, кайсы малды келсе курук. Сатуучуларга да, алуучуларга да өтө жакшы, ыңгайлуу шарт түзүлүптүр. Ассаламу алейкум. Жакшысыздарбы? Жакшы. Базарыңар кулук болсун. Бул жаңылыкты көрүп мен сүйүндүм дагы. Кадамжай жаңылыктары YouTube каналыга силер чыгарайын дедим да. Өзүңүз тааныштырып, каалоо тилегиңизди айтың. Мен Жүзбаева Гүлсүн. Ушул базарда Каттык, каттык сүйлөң. Мен Жүзбаева Гүлсүн. Базарда соода кылабыз. Базарды бурул эже жаңыдан куруп берди. Базар жетекчилиги, а, демек? Базар жетекчиси, ооба. Соода жакшыбы? Соода болуп атат, аздан енді азыр кыштык күнү. Азыр. Кадамжай жаңылыктары YouTube каналы. Эже, жакшысыз, соодаңыз береке берсин. Жакшы, рахмат. Саламатсыздарбы, эл журт амансыздарбы? Баардыгыңыздар тынчсыздар. Сиздерге ийгилик, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Мына бизге азыр бул базаркомубуз Бурул Калыкова жакшы базарларды куруп берди. Кичине 1-2 айдан бери свет коюлбайт. Ошо светти коюп берсе, анан кичине отурган чектерибизди арзандатып берсе дагы. Өзүңүз тааныштырың. Мен тааныйт, атты кашкастай тааныйт. Майли. Энди атты кашкастай дебейбиз да. Мынакей, эң жакшы соода ачылыптыр, мына, көзүңүздөр кубунайт, мына. Мынакей, нандар дагы бияка өтүптүр. Өзгөрүүлөр болуп атат, өзгөрүүлөр болуп атат, сабыр кылсак, баардыгы болот. Мына ушундай жакшы жерлер элибиздин көзүн кубунатып, бул ал эми башталышы. Кудай буюрса, дагы жакын арада мунун наркы бети кошулса, элибизге өтө жакшы бир жаңылыктар болуп, ушундай кошулат экен. Баарыңыздарга чоң рахмат, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Жашыл жибекти жамынгандай, жайкалган төрүңдү сагындым ай. Жашоодо керемет кандай күч бар, жол күтүп мен сага камынгандай. Сактадым унутпай элесиңди, салкындөр кызгалдак белесиңди. Саймалуу толоруң көздөн учуп, сагындым туулган жерим сени, сагындым туулган жерим сени. Жолалы учушкан каркыралар, жолдогон саламым айтып барар. Жол бою ак көйнөк кийип алып, жолумду күткөндүр гүл кайырлар. Сактадым.